Акындын жери деген терме, Алымкул Эсенбаев атабыздын термеси. Саймадай кооз жер экен, сай сайдай көл экен, асман тиреп тоолоруң, атактуу кетмен төбө экен, шары кыйын шамшыкан, түгөнбөс туздун кени экен, айланасың ала тоо, арасы толгон мөмө экен, алтын бир ажак жез таңдай, туугандар токомдун өскөн жери экен. Алча мисте жаңгагың айкалышып кийилген, аркар кунча төрдө ойноп, элиги кырда түйүлгөн, талаасы пахта тоосу экен, бактарактар тигилген, эмгекчил дыйкан элдериң, эпкиндүүң ишке күжүрмөн, ортосу шаар район, көргөндүн көңү сүйүнгөн, бактылууң акын токомдун портретиң илинген, оозунан шекер тамгандай, карап турсаң түрүнөн, Токтогул деген атыңа толкундаймын бүгүн мен, адамдан чыккан жорго экен, айчылык жолго жүгүргөн, алтындай сөздөр чыкчы экен даң ак таңдай кызыл тилинен, күрөштөрдөн даймыткан таң калчу ой экен адамзат, токомдун таңшыткан нечеңдүүсүнөн. Кетмен төбө кең арым, аралап током өскөн жер, орунсуз жерден байманап, 15 жылга кескен жер, ак жеринен каралап, айылынан алыс кеткен жер, ак энең ыйлап буркурап, аман келгин дешкен жер, акыры иши ак экен, айланып элге жеткен жер, айдоодо жүргөн күндөрдө баларман кербез черткен жер, өчүн бир амана алып манаптан, бу током талабына жеткен жер.